Саламатсыздарбы, урматтуу теле көрүүчүлөр. Түз эфирде Сарэсеп, студияда адаттагыдай мен Мурат Жолкеев. Ал эми бүгүнкү биздин темабыз кыргыз жараны концепциясы тууралуу болмокчу. Ал жөнүндө кененирээк маалымат алуу үчүн атайын студиябызга биз кадырлуу конокторду, адистерди чакырганбыз. Уруксат берсеңиздер, сиздерди тааныштырып өтөйүн. Турсуналиев Бекжан Максатович, Кыргыз Республикасынын Маданият, Маалымат, Спорт жана Жаштар Саясаты Министрликтин Этностор аралык мамилелер башкармалыгынын коомдук бирикмелер менен иштөө бөлүмүнүн башчысы Бекжан Мырза студиясы кош келиптир. Саламатсызбы. Саламатсызбы. Жана ошондой эле Тургунбаева Замира Станбековна, Этностор аралык мамилелер башкармалыгынын башкы адиси. Урматтуу коноктор, студиясы кош келиптир сиз. Дагы бир жолу саламатчылык. Саламатсызбы. Эми биринчи эле суроом албетте баарыбызга ошондой эле телегөрүүчүлөрдүн ичинде мага да кызык болуп атат. Ушул кыргыз жараны концепциясы тууралуу кененирээк маалымат берип өтсөңүздөр. Саламатсыздарбы, урматтуу телегөрүүчүлөр. Мына азыр кыргыз жараны азыркы күндө өтө актуалдуу маселелердин бири болуп атат. Азыр бул боюнча биз жалпы республика боюнча бала бакчадан жогорку жакка чейин бардык жерде ушу кыргыз жаранын бардык жерге кыргыз жараны деген ким дегенди биз түшүндүрүү иштери менен жүрүп атабыз. Бул кыргыз жараны деген ким өзү? Бул кыргыз жараны деген биздин баш мыйзамда этносуна, социалдык абалына, жынысына карабастан бирдей укук милдеттерге ээ ар бир жаран ошол кыргыз жаран болуп эсептелет да. Биз ошол башкы мыйзам менен кепилденген укуктар милдеттер менен кепилденген ар бир жаранды биз өзүбүз кыргыз жаран деп сезишибиз керек. Биз бул жерде эч качан этносуна карабайбыз, улут жынысына карабайбыз, анын социалдык абалына карабайбыз. Бардыгыбызга бул биз бир түндүктүн астында биз Кыргызстанда жашап аткандан кийин Кыргызстандын паспортун алгандан кийин биз ошол кыргыз жараны деп эсептелебиз. Бул кыргыз жаранын көп суроолор болуп атат да, эмнеге бул Кыргызстан жараны болбой калган, эмне үчүн аты башкача болсо эмне болмок деп башка этностордон аябай мындай суроолор жаралган бул концепция кабыл алардачы. Бул кыргыз жаран деген биздин мамлекетибиз Кыргыз Республикасы, Кыргызстан Республикасы эмес. Ошол биздин мамлекетибиздин аталышынан келип чыккан бул кыргыз жараны деп эсептелет да. Качан жана кимдер тараптан ушул концепция ишке алынды жана кимдер негизи эле бул кыргыз жаранын ишке ашырууда кызматташып биргелешип келатасыздар да? Бул өзү негизи кыргыз жаранын концепциясы жөн жерден пайда болгон эмес. 2013 жылдагы ушул Кыргыз Республикасында элдин биримдигин бекемдөө жана этностор аралык мамилелерди чыңдоо концепциясы бекитилип, ал концепциянын алкагында дагы атайын иш чаралар планы дагы бекитилип, ал иш чаралар өзүнүн максатына жеткен. Ошол концепциянын негизги баягы бирден бир багыттарын эске алып, анын логикалык улантысы болуп ушул кыргыз жаранын концепциясы идеясы пайда болгондо, кыргыз жаран идеялы бул мурдагы концепциянын логикалык улантысы болуп саналат. Бул концепцияны иштеп чыгууда албетте бул баягы мамлекеттик органдар, ошол эле жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары, бейөкмөт уюмдары, ошол эле бизде Кыргызстан калк ассамблеясы деген бар, баягы этностук коомдук бирикмелер бар, 29 этностук коомдук бирикмеде турган. Ошол этностук коомдук бирикмелердин лидерлери, активисттери, жетекчилери да катышкан бул жерде, көз карандысыз эксперттер да катышкан, анан албетте жарандык коомчулук да катышкан. Ушул концепцияны иштеп чыгууда дагы негизи бул 2017 жылдан башталыш керек эле, бирок ушул концепцияны иштеп чыгып аткан учурда жарандык коомчулуктан көптөгөн сунуш пикирлер айтылып, жада калса сын пикирлер да айтылган учурлар болгон. Баягы биз баарыбыз тең баягы кыргыз деген баягы статусубузду жоготуп алабызбы деген дагы пикирлер болгон, аны менен катар баарыбыз тең ушу кыргыз болуп калабызбы деген дагы пикирлер болгон. Бирок ошол жарандардан алынган артыкчылыктуу сунуштарды эске алып ушул концепция иштелип чыкканда, натыйжада 2020 жылы 13 ноябрда президенттин номер 39 жарлыгы менен Кыргыз Республикасында кыргыз жараны деп жарандардын өзүн таануусун өнүктүрүүнүн концепциясы бекитилген. Демек бул концепция кабыл алынганда бир нече жылдар ичинде талкуулоор, сунуштар каралган турбайбы, туурабы? Ооба. Бул боюнча мен айтып берсем, биз бул мурдагы да концепциябыз болгонда биздинчи ал деген жанагы 2013 жылдан кийинки окуядан кийин ушул концепция кабыл алынган. Ал 2013-17 жылдар аралыгында Кыргыз Республикасынын элдин биримдигин жана этностор аралык мамилелерди чыңдоо концепциясы болгон. Ал үч багыттан турган. Ошонун үчүнчү багыты бул үчүнчү багытынын логикалык уландысы болуп азыркы концепция.
Биз муну бул концепцияны кабылаларда абдан көп талкуулар болгон. Биз канчалаган канча миңден эсептеп келгенде абдан көп масштабтуу адамдар катышкан. Бул жерде аябай талаш тартыштар болгон. Азыр Бекжан мырза айткандай сунуштар болгон, көйгөйлөр болгон. Ал эмес буттосулар да болгон. Ушул концепцияны атын башка кылабыз дегенчи. Бирок башка этностордун дагы салымынын ушундай өздөрүн өзгөчөлүк, артыкчылыктуу сунуштардын негизинде бул концепция кабыл алынган. Бир 300'ге жакын сунуштар кабыл алынган. Ошолордун көпчүлүгүн эске алып бул кыргыз жараны концепциясы кабыл алынып, аты да ушу кыргыз жараны болуп калган. Башка этностун адамдары көпчүлүк учурда эмнеге бул кыргыз жараны, мен кыргыз болуп каламбы? Мен деген болгон биз бул жерде жаратып калабы кийинчерип. Бул жерде биз абдан мониторинг иштерин жана түшүндүрүү иштери абдан көп болгон. Ошол кезде биз 2017 бүттү мурунку концепция. 2018 18-19 биз ушул талкуу менен жүрдүк. Ошол эмени 2 жыл абдан мен ошондун бардык талкуусуна катыштым. 7 областты кыдырып дегендей абдан сонун сунуштар түшкөн. Ошолордун басымдуу бөлүгү ушу кыргыз жаранына токтолгонбуз да, айта кетсек. Эң маанилүү суроо деп эсептейм. Негизи ушул кыргыз жаран концепциясы кыргызстандыктар үчүн мааниси эмнеде? Бул өзү негизи кыргыз жараны деген ким? Бул кыргыз жараны деген биз ошо жашаган, Кыргызстанда жашаган баягы жогоруда Замира Стамбекова айтып кетти. Бул баягы этностук, диний, социалдык, регионалдык жана башка тандыгына карабастан бул Кыргыз Республикасынын ошол эле конституциясына ылайык укуктары жана милдеттери бар жаранда. Бул концепция негизги мааниси абдан көп. Мында өзү атайын багыттары бар, өзүнүн ушу багыттарына токтоло кетейин. Бул мындай да, биринчи багыттан баштап айта кетейин, жалпак тил менен түшүндүргөнгө мүмкүн болушунча аракет кылайын. Ошо Кыргыз Республикасында ошо кыргыз жараны деп жарандардын өзүн таануусун, аң сезимдүү таануусун, түшүнүгүн калыптандырыш керек да. Мында албетте ушул эле жергиликтүү бийлик органдары, мамлекеттик органдар, ушул жарандык коомчулук, билим берүү тармагы баары тең келиш керек. Ошол эле жалпыга маалымдоо каражаттары дагы ошол кыргыз жараны деген түшүнүктү элге туура кеңири жеткириш керек да мындачы. Анан экинчи багытыбыз ошо баягы элдин биримдигин бекемдөө, толеранттуулукту жогорулатуу жана көп түрдүүлүк дөлөттөрдү урматтоону сактоо турат да. Мында биз ошо билим берүү тармагы, ошол эле бизде маданият министрлигинде ушу жерлерде да 23 баягы көп этностук район шаарларда коомдук кабылдамалар бар, этностук маселелер боюнча алардын дагы салымдары керек дейт. Ушу элдин биримдигин бекемдөө жатта жер жерлерде түшүндүрүү иштери, профилактикалык мониторинг иштери жүрүш керек. Ошол эле жергиликтүү бийлик органдары, ошол эле акимчиликтер баардыгы бул жерде жапа тырмак келиш керек. Анан бала бакчадан, мектептен башташ керек, керек болсо үй бүлөдөн башташ керек. Ошо мына кыргыз жараны деген биз түшүнүктү элге жайылсак, мында элдин биримдиги бекемделет. Анан толеранттуулукту жогорулатыш керек. Анан жана айта кеттим, көп түрдүүлүк дөлөттөрдү урматтоону сактоо. Бул көп түрдүүлүк деген бул ким? Көп түрдүүлүк деген ушул бирөө башка динге ынанат, бирөө болсо башка тилде сүйлөйт, баягы ар этностун өзүнүн баягы тилдери бар, эне тилдери бар. Ошол эле учурда баягы улуу кичүү дегендей, кары жаш дегендей ушундай мисалы көп түрдүүлүк абдан көп да. Ошол биз көп түрдүүлүктөрдү, көп түрдүүлүктү биз сыйлашыбыз керек, дөлөттөрдү урматтоону сакташыбыз керек. Анан үчүнчү багыт, ушу эң негизги багыттардын бири бул мамлекеттик тилди өнүктүрүү, көп тилдүүлүктү сактоо жана өнүктүрүү. Биз ушул кыргыз тили биздин мамлекеттик тилибиз. Ушул Кыргызстанда жашаган ар бир жаран мамлекеттик тилди билүүгө, үйрөнүүгө, билүүгө милдеттүү, милдеттүү. Бизде бул ушул милдет деп эле койбостон, бул мамлекеттик тилди үйрөнүүгө биз шарт түшүш керек. Кыргызстанда жашаган ар бир жаран ушул мамлекеттик тилди билгендей болуш керек. Анан көп тилдүүлүк, мамлекеттик тилди эле билгиле дей бербей, ар бир жашаган этностундагы эне тилин сактап окуп үйрөнүүгө шарт түзүү менен болуш керек. Анан расмий тил, бизде орус тили расмий тил катары колдонулат. Мында мындай да, мамлекеттик тил, эгерде бизде жашаган ар бир жаран мамлекеттик тилди билсе, бул баягы этностор аралык пикир алышууга негиз болуп саналат. Мында дагы этностор аралык бири бири менен карым катнаш, байланыш бекемделет. Анан төртүнчү багытыбыз. Төртүнчү багытыбыз эмне? Мында башкаруу жана чечим кабыл алуу процесстерине катышууга бирдей шарттар түзүлдү. Мында ушу мамлекеттик кызмат, муниципалдык кызмат, жогорку сот болобу, ушу сот органдары болобу, баягы мыйзамда ошол эле мыйзам чыгаруу жана жогорку кеңешке аттануу болобу, ушул аткаруу бийлигинде иштейби жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарында иштейби, ушул жакта дагы биз этностук коомчулуктун катышуусун, жигердүүлүгүн
aktivdülügün görgüs kelet. Мындачы ошол жерде бизде өзү негизи Кыргызстан көп этностуу өлкөбүз да, 100'den ашык этностун өкүлдөрү жашаган мамлекетпиз. Мында Кыргызстанда мынаки 6.6 миллион, 6.7 миллионго баратат. Ошонун 73.6% кыргыздар болсо, 26.4% башка этностун өкүлдөрү түшөт. Ошол этностук коомчулук көрсөткүч ошо башкаруу чечим кабылдоодо дагы процесстеринде дагы болуш керек. Ошо 4 багыт ишке аша турган болсо, биздин 5-чи багытыбыз ошо жарандардын мамлекеттик бийлик органдарына жана саясий институттарга болгон ишенимин жогорулатуу. Мында 4 багыт ишке аша турган болсо, 5-чи багыт өз эле ишке ашат десек болот да. Бул багыт, бул концепция кыргыз жараны деген түшүнүк көп тармакты камтыйт. Көп тармак. Эгерде биз ошо кыргыз жараны концепциясы ишке аша турган болсо, ар бир жаран өзүн кыргыз жараныбыз деп тааныса, элдин биримдиги бекемделсе, албетте бизде ошол баягы экономикабыз көмүскө да жатат, мынаки 50%-дан 40%га чейинки деген божомолдор бар. Ошол көмүскө экономиканы ачыктаганга, ошол эле салык төлөөдө жигердүүлүктү көрсөтө баштайт бизде мисалы ар бир жараныбыз. Бул жерде керек болсо ошо диний коомчулук, мисалы диний баягы өкүлдөрдүн дагы биз ошо кыргыз жараны концепциясын ишке ашырууга активдүүлүгүн көргүз келет. Кошумчаңыз барбы, Атазамир Асланбеков? Жок. Мынакей бул концепция мезгилге жараша толуктоолор, өзгөрүүлөр киргизилип турса болобу же өзгөрүлбөйбү? Азыр кабыл алган концепциячы? Бул концепция эми кабыл алынып калды, бирок мондо иш жүзүндө азыр жер жерлерде дагы түшүндүрүү иштери жүрүп атат, абдан көп сунуштар бар. Ошолорду эске алып, баягы иш аракеттерибизге алып кетсек болот. Аларды. Толуктоо. Кандай толук эми концепцияга толуктоо киргизе албайбыз, бирок иш планыбызды алып кетсек болот. Логотип боюнча маалымат берип кетсеңиз, Бекчан Максатович, себеби жарандарга дагы телекөрүүчүлөргө да көргөзүп койсок, ушул логотип эмнени түшүндүрөт жана мааниси жөнүндө. Ушу атайын, муну топ папкабызга ала келдим эле. Муну бизде ушул баягы жарандык коомчулукту бириктире турган ушу этностук коомчулукту жана бүт бизде Кыргызстанда жашаган элдин биримдигин бекемдөөнү камтыган бириктире турган ушундай логотип иштелип чыгып, баягы медиа эксперттер тарабынан иштелип чыккан. Бул логотип медиа эксперттер менен биргеликте атайын бизде ушул баягы логотиптер иштеп жүргөн атайын бир адистер бар. Адистер бар. Марсель деген, Шейшенов Марсель деген майкебиз бар. Ушул майкебизди иштеп чыгып, бул баягы медиа эксперттердин жана көз карандысы эксперттердин жана этностук коомчулуктун да талдоосунан өтүп, бүт баягы Кыргызстан Калк Ассамблеясы бар деп айтпадымбы жогоруда? Этностук коомчулуктун талдоосунан өтүп, анан ушул концепция президенттик администрация тарабынан жактырылып, пайдаланууга берилди. Чечмелеп бере турган болсок, мындай биз ушул концепцияны жер жерде баягы илгерилетүү үчүн иш чаралар жүргүзүп аткан учурда ушул логотипти да көрсөткөнбүз элге. Көрсөтсөк ошол эле баягы жергиликтүү бийлик органдары жана жарандык коомчулукка көрсөтүп, эмнени көрүп атасыздар десек эле элдин биримдигин көрүп атабыз деген пикирлерди айтып атышат да. Бул жерде мынакей 4 шакекче турат, 4 шакекченин ичинде бир ортосунда бир шакекче турат, анан кыргыз жараны деген сөз турат. Бул төрт шакекче баягы адамдар дүйнөнүн 4 бурчунан деген түшүнүктү берет жана 4 тарабы төп келишкен деген бизде жакшы сөздөр бар. Ошондуктан бул 4 шакекче, мисалы ошол эле батыш, чыгыш, түндүк, түштүк дүйнөнүн 4 тарабын мисалы бириктире тургандай да, ошо Кыргызстанда да элин бириктире турган бул шакекчелер болуп саналат. Анан булар бири бири менен байланышып турат шакектер. Бул ошол баарын бириктире турган бир баалуулуктар да, бири менен байланышып турган. Анан ортосунда дагы мынакей шакекче турат. Бул ошо 4 шакекчени бириктирген, жалпы элди бириктирген, бири бири менен байланыштырган түшүнүк да, булчу символ. Бул мына ортодо бул түндүк турат. Баарыбыз тең түндүктүн алдында биргебиз деген маселе да. Бул жердечи ошол түндүк деген бул элдин биримдигин бекемдеген символ болуп саналат. Анан көк түстү тандап алган себеби бизде өзү негизи жакшы сөздөр бар. Жамгыр менен жер көгөрөт деген жана көк асаба, ошол эле көк мейкиндик, мисалы ошол эле баягы көк теңиз, ошол жакшы сөздөр бар. Ошон үчүн көк түстүн дагы тандалып алган себеби да ушунда. Анан кыргыз жараны деген мына сөз турат. Анан астына мекеним менден башталат, чек ара менден башталат, мамлекет менден башталат,
мисалы урандарды жазып колдонуп кете берсе болот. Мунучу ошол эле логотипти, ошол эле көрүнүктүү жерлерге, мисалы көрүнүктүү жанан баннерлер илинип турган жерлер болот. Же болбосо ар бир мекеменин кире беришине коюп койсо болот. Ошол эле телеканалдарда мисалы эмбел ар бир телеканалдын өзүнүн эмбел берилери болот. Ошо эмбелдеринде дагы кезек-кезеги менен ушул логотипти çıkarıp tursa bolot. Misalı tatalık tarafında işembirlik ötkörügen uçular bolot. Misalı cazında köptögön işembirlikter bolot, küzünde işembirlikter bolot. Tazalık menden baştalat dep turup ушул логотипти колдонсо болот. Көп жактарда колдонсо болот муну. Замир Асланбековна, сизге суроо. Ушул кыргыз жараны концепциясын азыр калкка жеткизүүгө жалпы бардык катмарларга кандай иш-аракеттер жүргүзүлүп атат? Биз бул кыргыз жараны концепциясын калктын калкын катмарын жеткирүү үчүн biz bardık, mamlekettik, munisipaldık oku jaylarda uşul tüşündürü işleri, seminarlar, oku treningler jayıltuu maksatında köptögön iş-çaralar öttü. Bekjan Максатович özü jetekçiligi menen jeti oblastın bardığın kıdırıp çıktı. Bardık jerge jetkirip alar sorolor bolup atat da kanday kabul atat dep. Абдан жакшы кабыл алып атат. Себеби буга биринчи түшүнбөй, өзү негизи бардык нерсе түшүндүрүү иштерден кийин анан иш-аракет башталат экен да. Анан көп жерде сунуш болуп атат. Бизде ушул бул кыргыз жараны концепциясын ушул маданият министрлиги же болбосо аппарат министрлик администрация президент же министрлер кабинети ушулар же госорго мамлекеттик органдар эле жайылтпастан дейт. Ушуну жарандык коомдагы жалпы тырмак ушу жапа тырмак ушу жардам берип жардам берсек дейт. Бул үчүн азыр Бекжан мырза көрсөтүп кетти логотипти. Логотипти биз кеңири жайылтышыбыз керек. Бул үчүн биз азыр аябай сүйлөшүүлөр жүрүп атат. Атамекендик товар өндүрүүчүлөр бизнесмен биздин уул кыздарыбыз менен ушул тегерек үстөл өткөрүп, ошолорго биз сүйлөшүүбүздү берип, товарларыңарга ушуну логотипти бир бренд кылып коюп берсеңер. Ошону көргөн сайын адамда ошол бир патриоттулук, бир аяр сезим, мен кыргыз жаранымын деген сезим болуп, ошондой сезим кирмей сайынчы өзү эч нерсеге кирип кете албайсың да. Ана кыргыз жараны бул сүйүш керек да. Мен кыргыз жаранымын деген аты да сүйүш керек. Мен ошо жаранды да сүйүш керек. Бул сүйүү деген теманы билесиз да, эчтекеге алмаша албайсыз. Ал деген бир купуя сыр. Ошон үчүн биз сыртыбыздан эле бул паспорт бар кыргыз жаран дегенибиз менен бизчи биле албайбыз. Бүт алардын идеясы, максаты, сүйүүсү сыртка чыгып кеткен. Батышты көрүп келет, Европаны көрүп келет, Россияга барып иштеп келет дагы. Ошолордун эле кыялы менен жашап калат да, алардын пособиясы мынча, айлыгы мынча. Ошону биз ошол бизнесибизди бекап келип, бир түндүккө бирикип, бир максатты коюп, ниетибизди түз коюп бир иш кылсак, биз кыргыз жарандары ушул жакта деле ошол биз абдан бай мамлекетпиз. Бардык кен байлыктар бар. Биз кыргыз жараны деген идеяны толук киргизип, өзүбүздү таанып, ошолорго жагымдуу чөйрө түзүпсөк, биз өнүгүп, барыбыз кыргыз жараны болобуз деп үмүттөнүп атабыз. Жакшы, негизи бул туура эле. Мен логотипиңиздер абдан мага жакты. Чындыгында мааниси өтө мындай терең жазылган экен да. Бир көргөндө дагы бул мындай көзгө да жагымдуу көрүнөт экен. Жакшы тандалган экен, дизайнериңиздер жакшы тептирсиздер да. Ушул эле эме боюнча да, кыргыз жараны боюнча ушундай эле концепциялар бөлөк коңшу мамлекеттерде барбы? Аларда дагы байкап көрдүңүздөрбү? Ооба, бул концепцияны иштеп чыгуу учурунда дүйнөлүк практикада кандай иш-чаралар бар, кандай программалар бар, кандай саясаттар жүрөт, ал нерсенин баары каралган. Ошол эле Америка Кошмо Штаты, мисалы ошол эле батыш өлкөлөрү, чыгыш өлкөлөрү бүт тарап каралган. Албетте алардын ичинен биз керектүү мындай баягы ишке ашып керектүү нерселер эске алынган, бирок бул концепцияны айта кетиш керек, бул плагиат эмес. Баягы көчүрүп жазылган концепция эмес, ушул талдоодон өтүп ушул жерде ушул Кыргызстан ичинде эле жазылып иштелип чыккан концепция. Анан бул концепциянын кагаз жүзүндө калбасын деп да мына өткөн жылы декабрь айында министрлер кабинетинин тескемеси менен атайын иш чара планы да бекитилген. Ал планды иштеп чыгып атканда учурда дагы ушул концепцияны иштеп чыккандагыдай эле жер жерлерде пресс турлар талкуулар өтүп
артыкчылыктуу сунуштар менен иштелип чыкканда бул планычы. Анан ошол концепцияны ишке ашырыш үчүн азыркы учурда мен айта кетейин, биз абдан көптөгөн иштерди аткарып атабыз. Ошол эле бейөкмөт уюмдары, ошол эле өнүктүрүүчү боюнча өнөктөштөр, донорлук уюмдар менен биргеликте иштер жүрүп атат. Андан тышкары Замира Стамбековна жогоруда айтып кетти, ошол бизнес коомчулугу. Мисалы биз донор уюмдарды эле карай бербей, Кыргызстандан чыккан азамат жарандарыбыз бар, патриот жарандарыбыз бар. Ошол жарандарыбыздын дагы салымы менен дагы алдыда иштерди аткаруу планда турат. Негизи эле толугу менен кошулуп кетем, биздин өндүрүүчүлөрдүн арасында дагы чындыгында эле мекенчилдер болсо. Сиздер айтып өткөндөй мынакей Замира Асланбековна туура айтып кеттиңиз, баса белгилеп кеттиңиз. Мекенге болгон сүйүүңүздөр чындыгында эле өтө бийик деңгээл болсо, келиңиздер чындыгында эмне үчүн биздин ушу кыргыз жараны деген жакшы накалага айтыпты. Өзүбүздүн чыгарып аткан өндүрүштүк продукциялардын арасына кошуп кетпейбиз. Буну менен сиздер дагы бир жолу чындыгында эле биздин кыргыз жараны экенибиз, биздин мекенибизди сүйөбүздү, сүйөрүбүздү так билгизип кетебиз да. Эң жакшы. Мынакей Кыргызстанда элдер ассамблеясы иштеп келет аякта. Мынакей сиздин бүгүндү негизи жалпы мындай статистикалар 80 ашык арылуу өкүлдөр жашайт да. Мага дагы бир ушул концепциянын бир жагы жагып атат. Чындыгында эле көбү чочуп атканы баягы кыргыз жараны деп атса, ал этностор ойлоп кетсе керек да. Баягы чындыгында эле мен кыргызга, менин этностук бөлүгүм өзгөрүлүп кетеби депчи. Ошол менен тыгыз байланышта жашап баргансыздар, абдан жакты да. Дагы ушундай ошо этностарга жайылтуу боюнча дагы иштерди жүргүзгөн атасыздар, ошо арылуу өкүлдөрүнө көбүрөөк түшүндүрүш керек го деп ойлойм да. Боюнча мен жооп берип койсом, эми биз билесиздер да, азыр чоң бир Кыргызстанда держава бар, Кыргызстан калк ассамблеясы. Буга азыр 30 коомдук этностук коомдук бирикме кирген. Бизде азыр 2009 жылкы статистика боюнча 80 ашык этнос бар деп атабыз, бирок азыр 100 ашып кетти. Андан ашты. Азыр калк беребиз бүткөндөн кийин чыгат канча так маалымат. Так маалымат. Биз бул Кыргызстан калк ассамблеясы менен биз өтө тыгыз иштешебиз. Ар бир коомдук бирикмесинин уставы менен таанышып, курултайларына катышып, алардын ар биринин үрп адаты, калт санасы, салт санасы менен таанышып дегендей. Бизде билесиз, улуу жаз көктөм майрам бар, Нооруз майрам жана 31 августта ар этностун өкүлдөрү өздөрүнүн кол өнөрчүлүк буюмдарын, тамак аш көргөзмөлөрүн алып чыгат. Ошолорду аралап келгенде биздин азыркы концепциянын экинчи багыты болуп атпайбы? Көп түрдүүлүктүн дөөлөттөрүн урматтоо деп. Ушундай урматтайсыңды аралап келгенде алардын буюмдарын көрүп кандай уникалдуу буюмдар бар. Биздики андан соң, бирок башканыкына да суктанасың да. Албетте. А башканыкын мен дайым айтып келем. Башканыкын сиңирип алган учурлар бар. Өзүбүзгө дагы аралаштырып дегендей, өзүбүзгө дагы ошол буюмдарын колдонуп бирибизге бирибиз бул интеграция дейт. Бирибизге сиңишүү, эми калыптанды бирибизге жакындашуу. Бул улуу майрамдарды өткөрүүдө биз ар этностун ыр күйлөрүн көрөбүз, тамактарын көрөбүз, чыгармачылык буюмдарын көрөбүз. Ошондо бири-бирибизге урматтоо мындан тартат экен да. Биз бул боюнча көптөгөн иш чараларды өткөрүп атабыз. Мурунку концепцияда биз грант берилчү. Анда бир чоң акча бөлүнүп 47 грант утуп алган. Ошонун 50-50 эмес, биз көпчүлүгү башка этностордон уттурулганбыз. Дунгандар уткан, мына Нарозия жетектеген Украин, Берегиня Украина коомдук бирикмеси утуп, бул биздин Манас үчилдикти украинча которгон, билесиз да сезчи. Бул деген бизге кандай, бул деген биздин айкөлдүгүбүз, сыймыгыбыз, бири-бирибизге болгон сыйрматыбыз, э? Туура. Дунгандар өздөрүнүн китептерин чыгарган, өзбектер өздөрүнүн бала бакчаларды оңдогон, ушул акча менен башка дагы мурда жалаң өзбектер келчү болсо, ошолорго кичине квота берип, кыргыз балдарды кабыл алып, бирибиз ушундай сонун грант менен ушундай болгонда кадам жайда бир сонун Күмүш кылдары деген ансамблге биз толук аппаратурасын алып бергенбиз 400 канча миң сомго. Ошол азырда иш ар этностун тоюнда иш алып барып атат. Бул дагы болсо биздин бири-бирибизге болгон сыйрматыбыз. Ушундай сыйрмат болуп атса биз кандай, биз уруш талашка барышыбыз керек, кыз алышып атабыз, кыз беришип атабыз.
bir dastur kondon damsız otabız, oruz olurdu oz açıda, çok oz açı otabız. Bu degen, bu birbirimizge bolgon toleranttuuluk, birbirimizge bolgon sıyırmat bolup эсептелет. Бекжан Асатовчтай сөзүндө баса берилип кетти ушу толеранттуулук жөнүндө. Чындыгында эле кыргыз эли толеранттуу калп болуп келген, агылуут өкүлдөрүн андан чыгарып ушу концепциядагы кыргыз жаранында да бул жөнүндө кенен маалымат берип кеттиңиздер да, мага абдан түшүнүктүү болду дейин, убактыбыз акындап сонуна келип калды да, сиздерге ошон үчүн кенен микрофон берейин. Эркин микрофон, эгер айтылбай алган дагы сунуштарыңыздар же телекөрүүчүлөргө кайрылыңыздар болсо айтып кетсеңиздер болот. Негизи, мен Замира Стамбековна сөзүнө да бир аз кошумча катар айта кетейин. Негизи бул Кыргыз Республикасында конституцияда жазылып турат. Биз ушул бардык этностордон турган мамлекетпиз. Мындайча айтканда, бизде Кыргызстанда жашаган бул кыргыз жараны деген түшүнүктүн аркасы менен ар этностун өзүнүн этностук таандыктыгы теги сакталат. Мындайча, ошол эле кыргыз болобу, өзбек болобу, орус болобу, тажик болобу, Dungan Uygur bolu bardın etnostuk tanıdıktı saktalat. Anan ayta geçecek bunu biz jarandarga tora yetkizip gerek biz bu usul bir kırsana yaşagan ar bir jaran biz barıştan kırgız jaranımız. Şu dokument aldı alıp karaganda de yure alganda biz barış kırgız jaranımız. Yok de facto iş yüzünde dahi biz uşunday boş gerek. Eğer de biz kırgız jaranı degen düşünüktü tora kalıptandırsak bu albette memleketin önügü bölüşünü elin birimdigini Bu çoğun tahsil bire turgan, çoğun türkü bola turgan bu ideye. Rahmat. Sizge Zamira Sulunikovna, erkin mikrofon. Urmattuu telegörçülör, mına bugün çoğun aktualduu maselele Kırgız jaranın biz şu tüz efirde alıp çoğuğa gelgen elek, sizlerge emne kalayt elek. Biz bu Kırgız jaranın bu bizden, je jogorku organdardan ele jayıltuunu kütpöstön jalpı japatırmak. Bala bakçadan üydön baştalat birinciçi. Sen kırgız jaranısın, sen uşul kırgızstanda jaşap atkandan keyin kırgızın uşul kada saltın kilin, dilin üyrönüp, özüzdükün saktap, özüzdün uşulu jayılsak, biz bu konsepsiyanın negizi maksatı bolu. Kırgız jaranda özün tanın önüktürün janı ilgilet üçün jağımdı çöyre tüzüt bolu atpay. Oşol üçün birbirimizge jogorku organdar uşu tömönkü özünden tömöndögülörgө жагымдуу чөйрө түзүп берсе, биз башка этностторго жагымдуу чөйрө түзүп берсек, ушул кыргыз жараны концепциясы толук ишке ашып, бардыгыбыз ушул бир максатты көздөп, бир түндүктүн астында ынтымактуу бир жашоо кечиребиз деген ойдобуз. Себеби биз ынтымактуу жашоо кечирсек, биздин азыр баалуулуктарыбыз, ген байлыктарыбыз, дөөлөттөрүбүздү биз бүтүн бойдон сактап, биз келечегибизге ошону сактап тапшырып кетишибиз керек да. Өзү тынчтык болбосо бардык нерсе кыйрайт экен. Ошон үчүн бардыгыбызга тынчтык болсун, ушу кыргыз жараны деген сезимди бардыгыбыз жүрөгүбүзгө киргизип, бардыгыбыз чогуу жапатырма ушуну жайылсак. Сөзүңүздөргө толугу менен кошулуп кетем. Бекжан мырза, Замира Станбековна, чындыгында эле ушу кыргыз жараны дегенди бала бакчадан баштап айтып өткөнсүздөрдү. Үй бүлөдөн баштасак, бул концепция өз максатына аягына жетет деп ишенем. Убактыңыздарды бөлүп бизге кенен ушул кыргыз жараны боюнча маалымат бергениңиздерге ыраазычылык билдиремин. Ишиңиздерге ийгилик. Урматтуу көрүүчүлөр, ушу менен биздин программа соңуна келип жетти. Амандыкта, сак саламатта болуңуздар.